Биз эми 2 жылдан бери салык системасын трансформациялоо сапары аттуу улуттук салык форумун өткөрүп келе жатабыз. Азыр биз өлкөнү өнүктүрүү үчүн тез жана натыйжалуу чараларды көрүүдө жаңы дүйнөлүк тартиптин жана геосаясий өзгөртүүлөрдүн босогосунда турабыз. Ошондуктан президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевичтин максат тилеги жана биздин министрлер кабинетинин алдына койгон тапшырмасы 21-кылымдын башында Кыргыз мамлекетинин дүйнөлүк ылдамдык менен тең кетүүсүн камсыз кылуу. Биз бул тапшырманы аткарууда жаман эмес ылдамдыктарды алдык. Тагыраак айтсак, 2022 жылда өлкөнүн ички дүң продукциянын өсүү темпи 9% болду жана 2023 жылы 6,2%га өстүк. Ички дүң продукциянын номиналдык көрсөткүчү 1 триллион 228 миллиард 900 миллион сомго жетип, тарыхый чекти басып өттүк. 2 жылдагы экономиканын мындай өсүү темпи анын өтө тез ылдамдыкта баратканын тастыктап жатат. Кыргызстан дүйнөлүк экономикалык поездге чиркешти деп ишенимдүү айта алабыз. Биз муну сактап калууга жана өнүктүрүп кетүүгө болгон күч аракеттерибизди жумшашыбыз керек. Ошондуктан баарыбыз үчүн бүгүнкү улуттук форумдун практикалык мааниси абдан чоң. Эл аралык финансылык процесстердин ылдамдыгын жана экономиканын жаңы секторлору менен чарба жүргүзүүчү субъектилердин санынын көбөйүшүн эске алып, бул процесстерге эффективдүү мониторинг жүргүзүү жана аны жөнгө салуу үчүн жыл сайын атайын ушул аянтчаны уюштуруп туруубуз зарыл. Муну менен бирге учурдагы салык мыйзамдарыбыз дагы динамикалуу өнүгүп жаткан мыйзамдардан. Акыркы өзгөртүүлөрдүн негизинде консалтингдик жана маалыматтык колдоого абдан муктаж болгон чарбалык субъекттердин белгилүү бир категориялары бар. Бул форумду салык мыйзамдарына киргизилген өзгөртүүлөрдү жана салык системасын өнүктүрүү боюнча алдыдагы пландарды аларга түшүндүрүү иштерине арналган аянтча деп эсептөөгө дагы болот. Мындай аянтчаларда бири-бирибизге достор катары мамиле жасап, эки жакка пайдалуу, жагымдуу диалог түзүлөт деп ишенем. Урматтуу достор, баарыңыздар билесиздер, бюджеттин эки негизги компоненти бар. Бул кирешеси менен чыгашасы. Салыктар, алымдар, жыйымдар, мамлекеттик менчиктен түшкөн кирешелер, облигациялардан чыгаруу, гранттар бул кирешенин негизги булактары болуп эсептелет. Акыркы 2,5 жылдан бери аларды санарип аркылуу иреттеп, тазалап, көмүскө экономиканы ачык айкындыкка чыгарып жатабыз. Садыр Нуркожоевичтин командасы таза иши, бекем саясий эрки жана терең билими менен ийгиликтерге жетишүүдө. Ким коррупцияга аралашса, анча-мынча акча казгырылса, алардын арты кууш болуп, жолу кыска болуп, биз бараткан поезддон түшүп калууда. Биз бир дагы салыкты көтөрбөстөн, салыктын жаңы түрүн киргизбестен 2023 жылдын консолидацияланган бюджетин 575 миллиард сомго жеткирдик. Кийинки жылдары пландарыбыз 600 миллиардтан ашып 700 миллиардка чейин жетсекпи деген ойлорубуз бар. Туруктуу өнүгүүгө ишенимдүү жол тартып баратабыз. Ал үчүн мамлекет айына 58 миллиард сом, күнүнө 1,9 миллиард сом, же болбосо саатына 80 миллион сомдон таап турушу керек. Албетте негизги күч бул мамлекеттик салык жана бажы кызматында. Ошол үчүн ар бир инспектордун планы саатына чейин бөлүнүп жазылууга тийиш. Эскертирерим, санариптик механизмдер салыкты алдын ала алып койду деген сөздү таптакыр жок кылууга бизге мүмкүнчүлүк берди. Мектеп, бала бакча, жол, таза суу, ооруканаларды куруу, татыктуу пенсия, жөлөк пул, эмгек акы сыяктуу мамлекеттик социалдык кызматтарды колдоо үчүн салыкты салым катары кабыл алууну көп жолу биздин президентибиз айтып жүрөт. Анын баары эле түшүнүп турганына карабастан, көбү эски адаттан чыга албай жаткандыгы өкүнүчтүү. Бирок биз салыкты санариптештирүү аркылуу төлөтүүнүн ыңгайлуу жолдорун өркүндөтүп, ишкерлерге ачык айкын, адилеттүү болушунун үстүндө иштерди алып бара беребиз. Ишкердикти стимулдаштырууну улантабыз. Бизнес үчүн жагымдуу шарттарды түзүү үчүн биз ар дайым диалогго даярбыз. Президенттин жарлыгы менен ишкерлерди текшерүүгө убактылуу тыюу салынды.
бизнестин укуктарын коргоо жана коррупциялык тобокелчиликтерди алдын алуу максатында укук коргоо органдары, коопсуздук комитети, башка прокуратура баары бизге жардам бериш керек. Жана ошонун үстүндө иштеш керек. Мамлекетке салык төлөбөй, мамлекеттин эсебинен байып алгандардын баары бүгүн иретке келтирилип жатат жана жакын арада келтирилет деп ишенебиз. Бизнести коргоого мобилдик тиркемеси күнү түнү прокуратураныкы иштеп атат. Ишкерлердин экономикалык патриоттуулугунун аркасында улуттук экономика замандын чакырыктарына туруктуу боло алат деп эсептейм. Бир тамчы салым келечек муундар үчүн маанилүү. Бирок биздеги ар бир бизнес кымтыксыз курулууга тийиш, жана биз ошого сиздерди чакырабыз. Биз тараптан мүмкүн болушунча салык төлөөчүлөр үчүн жагымдуу шарттарды түзүү үчүн модернизациялоо, автоматташтыруу, салыктык башкарууну жакшыртуу боюнча системалуу иштер улантылат. Салык процедураларын фискалдаштыруу, смарт салым долбоорунун алкагында салык төлөөчүлөрдүн тейлөөш жакшыртуу концепциясына ылайык тейлөөнүн жаңы принциптери киргизилүүдө. Бир салык, бир фискалдык орган, бир эсеп принцибинде салыктык механизмдер жана жол жоболор оптималдаштырылып, салык мыйзамдарын жөнөкөйлөтүү зарыл. Санариптик механизмдер 7 күн 24 саат иштеген ишкерлердин түшчү салыкты дагы 7 күн 24 саат көрсөтүп турушу керек. Биз мамлекетте азыр бутуна тургузуп албасак, ар бир ишкерге алдыңкы жылдары кыйын болорун билебиз. Биз Кыргызстан деген бир кайыктабыз. Баарыбыз бир бололу. Урматтуу достор, мына мен өз сөзүмдө экономикалык пландарыбыз боюнча же 2050 жылга чейинки улуттук туруктуу өнүгүү стратегиясынын концепциясы менен дагы тааныштырып коеюн дедим. 2050 жылга чейин экономиканы өнүктүрүүнүн жогорку темптерине жетишүүнүн бир нече принциптери бар. Биринчи принципибиз бул интерполяция. Мурда алдына карай пландасак, эми 2050 жылы биз кандай жерде болобуз жана кандай орунду ээлейбиз. Тышкы кризистер улам-улам кайталанып, улам-улам жаңы терс сюрприздерди берип тургандыгын эсибизден чыкпашы керек. Ошол эле учурда биз глобалдуу атаандаштыкка тезинен чыгуунун үстүндө иштерди жүргүзүү зарыл. Жыл санап, сандык жана сапаттык жактан кечиктирилгис чечүүнү талап кылган маселелер көбөйгөнүн көрүп жатасыздар. Мен ар дайым өз сөзүмдө кризистен чыгуунун негизги принцибин айтып келем. Бул кризис бир жагынан коркунуч, экинчи жагынан бизге мүмкүнчүлүк берип атат. Экинчи принципибиз бул тышкы рыноктор ички рынокторго караганда өтө маанилүү болот. Эл аралык каржы институттарын, бул валюталык фондду, ФРСти, Дүйнөлүк банкты карай турган болсоңуздар, ачык маалыматтардын негизинде 2025 жыл, 2026 жылдардан баштап Борбордук Азиянын эмгек рыногундагы демографиялык бум жана жумуш менен камсыз кылуунун тартыштыгы күч ала баштайт. Борбор Азия өлкөлөрүнүн ички дүң продукциясынын номиналдык өсүшүндө 2025-2026 жылдары кирешеси жогору болгон коңшу өлкөлөр биздин өлкөнүн ресурстарынын экономикалык соргучуна айлантып кетиши мүмкүн. Экология боюнча илимий популярдуу макалаларда таза суу 35 миллион куб километрди түзөт деп турат, же жалпы көлөмдүн 2,5% гана түзөт. Дал ушул таза суунун болжол менен 0,3% гана адамдар үчүн жеңил жеткиликтүү. Калган суу тоңдурулган же жер астында жатат. Мына сиздер мына мурунку слайдты көрсөңүздөр керек. Кыргызстан мурункусын берип койсоңуздар. Мына эмне үчүн 200 миллиард долларга ички дүң продукцияны жеткизебиз деп атабыз, урматтуу коллегалар. Эл аралык Европадагы аналитикалык институттар айтып атат, 2050 жылы Кыргызстан болгону 20 миллиард долларга ички дүң продукциясы жетип, Борбордук Азиядагы эң артта калган өлкөлөрдүн бири болот деп. Биз ушуга каршы өзүбүздүн бөлөк прогнозубузду берип атабыз. Биз жок дегенде 200 миллиард доллардын тегерегинде турган ички дүң продукциябыздын көлөмү болуш керек. Анын кандай жолдору болот, сиздерге айтып коюуну туура көрүп атабыз. 2040 жылы суу стресстери эң жогорку чекке жетет деп турабыз. Мына суулар боюнча биздин прогнозторду дагы бул европалыктар менен бүткүл дүйнөлүк банктын дагы прогнозтору. Ошондуктан бул ресурстар бизде бар. Таза сууга жана азык түлүккө болгон муктаждык абдан катуу көбөйгөн турат.
келечекте таза сууну жана азык-түлүк өлкөбүздүн экономикалык эң маанилүү ресурстары болот. Анткени Кыргызстан Борбордук Азиянын суу мунарасы. Биз бул боюнча дагы өзүбүздүн иш-аракеттерибизди астыга алып жөнөп атабыз. Үчүнчү принцип бул жаңы экономикалык чакырыктар. Экономикалык реалдуулуктарды көгүлтөр экономика деп атасак болот. Бул суу жана аба ресурстарын натыйжалуу пайдалануу, калыбына келтирүү жана коргоо зарылдыгын туудурат. Демек, бир бутылкадагы таза суунун наркын эсептеп чыгып, биз экспорттоого жетишибиз керек. Борбордук Азия өлкөлөрүнүн ички дуң продукциясынын номиналдык өсүшүндө коңшулардын экономикасынын өсүү темпине жетишүү үчүн бизде санариптик жана жашыл экономика катары өсүү программалары мындан ары драйверлер катары киргизилет. Мунун ичинен санариптик чечимдер ал өнөр жайдын өсүш темпин кескин көбөйүшүнө түрткү болгонун көрүп турасыздар. Демек, IT индустриясы экономиканын бардык секторуна мультипликатор катары кириши керек. Төртүнчү принципибиз бул атаандаштыкка жөндөмдүүлүк же өлкөбүздүн рейтинги. Кыргыз жараны япондордой атаандаштыкка жөндөмдүү болууга тийиш. Жарандарыбыздын айлыктан айлыкка чейин деген орточо кирешесинин тузагынан чыгуусу зарыл. Мен министрлер кабинетинин төрагасы болуп келгенде администрациянын жетекчиси айткам, мы отказываемся от синдрома бедности деп. Теперь мы должны уйти от синдрома проживания от месяца к месяцу, от зарплаты к зарплате. Например, если мы возьмем гольф-машину, дүйнөнүн машинеси дешет бүгүнкү күнү, анткени ар бир тетиги ар башка өлкөдөн чыгат. Биз дагы анын бир тетигин өндүрүүгө кире алгандай болгон механизмдерди ишке киргизип атабыз. Или простой пример, как электровелосипед. Европада азыр актуалдуу, бирок анын өндүрүүдөн кошумча нарк чынжыры аркылуу көп өлкөлөр пайда көрүшөт. Эң көп пайда көргөнү бул Германия өлкөсү. Демек, кандай гана дүйнөлүк трендтердеги товарлар болбосун, алар боюнча кошумча чынжырларга кошулуунун үстүндө иштешибиз зарыл. Ал үчүн атаандаштыкка жөндөмдүү адам ресурсу башка орунда турушу керек. Мына мисалы жылмайуу сызыгын карасаңыздар, анда кошумча наркты минимум пайда алган учур бул товарды же продукцияны өндүрүү этабында болуп жатат. Эгерде биз максимум кошумча наркка жеткибиз келсе, анда продукцияны өзүбүз дагы өндүрүп, же логистика, же техникалык колдоолорго көбүрөөк басым жасашыбыз керек. Бешинчи, өткөн жана келе жаткан кризистер. Кризис бир жагынан коркунуч, экинчи жагынан мүмкүнчүлүк. Кризистер табиятынан өзгөрүлмө жана прогрессивдүү. Министрлер кабинети жана Улуттук банк тарабынан кабыл алынган макроэкономикалык жана социалдык кырдаалдарды турукташтыруу чаралардын пакети тышкы шокторду жумшартууга жана экономиканы өнүктүрүүнүн жогорку темптерине жетүүгө өбөлгө түздү. Эгер экономикадагы узак мөөнөттөгү өсүштүн учурдагы жана алдыдагы тенденцияларын карасак, 2021 жылдан тартып 2023 жылды кошконго чейин жүргүзүлүп жаткан макроэкономикалык чараларга ылайык биз фискалдык реформалардын эсебинен эмгек акыларды, пенсияларды, жөлөк пулдарды жана ири капиталдык салымдарды жогорулатууга жолу менен мамлекеттик чыгымдардын олуттуу өсүшүнө жетиштик. Ошону менен бирге өлкөнүн экономикалык жана инвестициялык активдүүлүгүнө таасир этүүчү же керектөөлөрдү стимулдаштыра алдык. Бир эле зарплаталарды биз 120 миллиард сомго көтөрдүк. Пенсия пособияларды дагы 2 эсе 3 эсе көтөрүп, элдердин потреблениясы кескин түрдө өстү. Бул эки жакшы тренд болду. Булар сакталып кете берет. Бирок мындан кийин таза экспорт менен анан инвестиция тренд болот. Биз колдоого болгон аракеттерибиздин баарын жумшайбыз. Астыда өндүрүштүн формуласы турат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ал 3 компоненттен турат. Бир продукцияны өндүрүү үчүн адам ресурсу жогорку технологияларды башкара билиши керектиги далилденип турат. Улуттук продукцияны экспорттоого түрткү берүүгө басым жасашыбыз керек. Мында ички жана тышкы инвестициялар үстөмдүк кылат. Муну Коба Дугластын өндүрүштүк функциясынан байкоого болот. 2030 жылга чейин
ичкидун продукциянын көлөмү 30 миллиард долларга чыгышы үчүн биз жыл сайын 10–11,5% темп менен ичкидун продукциябызды өстүрүшүбүз керек. Албетте мындай темпти кармоо өтө кыйын, бирок муну ишке ашырса болот. 2022 жылда 9%га өскөнүбүздү көрүп атасыздар. Ал эми 2050 жылга чейин 200 миллиард долларга чекке жетүү үчүн жыл сайын ичкидун продукциянын өсүү темпи орточо 10,3%дан кем эмес болуш керек. Жыйынтыктап айтканда, формалдуу эмес экономиканын деңгээлин төмөндөтүү жана заманбап салык реалдуулугун өнүктүрүү үчүн салык төлөөчүлөрдүн жарандык жоопкерчиликти түшүнүү менен адилеттүү болушу үчүн эң ыңгайлуу, жөнөкөй жана түшүнүктүү салык механизмин түзүшүбүз керек. Анткени салык системасын түшүнгөн гана салык төлөөчү салыктарынын өз убагында жана так төлөй алат. Мамлекеттин өнүгүүсү үчүн бир кайыкта, бир багытта баарыбыз кетип баратабыз. Уважаемые коллеги, вчера мы провели очень большое совещание с участием всего финансово-экономического блока. В этом году мы пойдем на реформы по социальным отчислениям. В ближайшее время вы об этом услышите, будет издан указ президента. Мы сделаем облегчение и в этом направлении. Слишком большая нагрузка, 27,25% от заработной платы, не дает нам возможности увидеть реформы, которые мы сделали по подоходному налогу. Но в целом мы будем идти к тому, чтобы у нас был один налогоплательщик и один налог. Но для этого нам необходимо, чтобы безналичные расчеты были так же, как в нашем соседнем Казахстане, не менее чем 92–97%. Плюс к этому мы должны обелить всю экономику, научиться работать электронными счет-фактурами, электронными товаротранспортными накладными. Для их анализа мы начинаем уже привлекать искусственный интеллект. Как вы заметили, в Кыргызстане ликвидируются так называемые крыши, как тип людей, которые на этом зарабатывали, политические очки и большие дивиденды в свои карманы. Их практически не будет вообще. И поэтому платить налоги должны быть для всех нас удобно, комфортно, и в то же время человек должен понимать, что система настроена так, что избежать налогов не удастся. Вот вчера мы видели резкий скачок уплаты движения товаров по электронным счетам фактуры в декабре месяце. Это почти было 6 триллионов сомов. В декабре месяце налоговая увидела по выписанным электронным счетам фактуры. То есть такой большой объем данных может осилить только искусственный интеллект. Этот искусственный интеллект мы будем брать сейчас всю информацию от Китайской Народной Республики. Мы с ними подписали эти все соглашения. В рамках ЕАЭС мы эти данные все берем. С Узбекистаном уже соглашение тоже подписано. Поэтому вот этот большой объем данных, он будет анализироваться и выдавать результаты. Искусственный интеллект, сопоставляя с электронными счетами, фактурами, электронными товаротранспортными накладными и так далее. То есть поле, где можно было бы баловаться и выходить за рамки или не заходить в рамки налогового кодекса, она постепенно будет исчерпываться. Мы будем видеть движение всех товаров, которые заходят в нашу страну. Внутри она будет выходить через контрольно-кассовые машины, а за пределы нашей страны она будет выходить уже с помощью электронных счетов фактур, различных других механизмов. И именно в этом направлении мы будем дальше работать. Предполагаемое снижение социальных отчислений, мы сегодня-завтра окончательно к этому придем. Уже политическое добро от главы государства мы получили от президента с 27–25, или это будет 12 или 14%. В целом мы сейчас смотрим, больше склоняемся к 12. И, надеюсь, это позволит нашим работодателям, которые сегодня здесь участвуют, эту часть сэкономленных средств направить на увеличение заработной платы. И думаю, что когда мы добьемся того, чтобы была прозрачная экономика, мы подойдем к следующему этапу, когда мы будем взимать только один налог. К этому, наверное, надо стремиться, и мы к этому будем идти.
Уже сегодня Министерство финансов разработало и внедряет в течение этого года полностью единый бухгалтерский учет по всем государственным и муниципальным бюджетным организациям полностью. Мы сейчас будем видеть движение всех денег. Я вот говорил о консолидированном бюджете 575 миллиардов. Так вот, в этом году все 600 миллиардов или 650-700 миллиардов мы будем полностью видеть во всех структурных звеньях государственного управления. То есть и от С1, С2 или еще какие-то модификации бухгалтерского учета, которые позволяли руководителям делать какие-либо финансовые махинации, на этом история будет заканчиваться к концу этого года. Сейчас она идет параллельно по всех государственных структурах, но с 1 января следующего года будет единый учет. Так вот, я прошу Алтынбека Аныбековича тоже сделать такой же единый учет, и какие налогоплательщики согласятся, то их полностью отказаться, не только в соответствии с указом, а вообще от проверок мы откажемся. Если они будут сидеть в системе единого учета, как налогового, так и бухгалтерского, они должны совпадать, они не должны разниться. И если они добровольно пойдут на это, и все расчеты будут безналичными, и налоговая это все будет аудитировать, видеть, мониторить, то нет смысла в проверках как таковых. Имея такие большие данные и имея доступ к этому учету, я думаю, мы должны доверять друг другу и в то же время иметь необходимость видеть движение и товаров, и денежных средств, и поступление налогов обеспечивать. В общем, уважаемые коллеги, те, кто платит налоги, кто собирает налоги, я предлагаю вам дружить домами. Это наша страна под названием Кыргызстан. И мы очень хотели бы, чтобы наши дети, внуки жили, радовались бы здесь, в Кыргызстане, работали бы по всему свету. Есть интернет, есть возможности. Мы сейчас полностью делаем реформы в образовании. Мы очень хотим, чтобы наши дети получили именно тот образовательный уровень, который позволит им дать такую компетенцию, что они будут жить в нашей стране и работать по всему миру. Но для этого нам нужно, чтобы экономика у нас была достаточно хорошая. Если будет 200 миллиардов долларов внутреннего валового продукта к 2050 году, поверьте мне, многие будут стремиться к нам идти, жить. Хоть мы и говорим, что наша страна не очень большая, мы занимаем по площади 73-е место в мире. И нас пока очень мало, нас всего 7 миллионов человек. Нам надо увеличиваться, для этого надо создавать условия мужчинам, побольше думать о доходах. Многие мужчины думают все время о расходах, из-за этого трагедии в семьях. Поэтому я прошу мужчин побольше думать о доходах наших уважаемых дам, о расходах эффективных, и чтобы семейный ваш бюджет также увеличивался быстро, как увеличивается наш государственный бюджет. Счастья и успехов вам!